мен сіздердин алдыңызда да азыр биринчи жолу айтып атамын. Ушул биздин Баткен облусундагы түзүлгөн чек ара кырдаалы азыр жоюлду. Кудай буюрса, коңшу Тажикстан мамлекети менен биз чек ара маселесин чечтик. Кудай буюрса, эртең мен Жогорку Кеңештин биргелешкен комитеттеринде биринчи рет ушул чек ара маселесин алып чыгабыз жана талкуулайбыз. Андан кийин урматтуу президенттер, мамлекеттин башчылары колду коет. Андан кийин кайрадан парламентке алып кирип, кеңири чоң жыйында ратификациясын өткүзөбүз. Ратификациядан өткөн ошол мыйзамдарды президенттер кол коюп, анан ишке киришет. Ушул бир айдын тегерегинде бүтө турган жумуштар калды. Буюрса, Баткен облусунда чек ара маселеси чечилди деп айтсак болот. Ушул чек ара маселесин чечүү үчүн мына акыркы 4-5 жылдан бери чоң аракеттер көрүлүп келишет. Ошону жакшы билесиздер. Мен өзүм ушул жерде Баткенде канча ушул 4-5 жылдан бери тынбай ушу Баткенди каттайм, Баткенди карайм, Баткендин ар түрдүү проблемаларды чечемин, ушуга чуркап жүрөм. Өзүңөр муну жакшы билесиздер. Ошонун негизинде биз эми Баткендин чек ара маселеси чечилгенден кийин Баткен облусунун мындан аркы өнүгүү программасын кабыл алышыбыз керек. Баткенди мындан ары өнүктүрүшүбүз керек. Баягы мигрант болуп башка мамлекеттерге кеткен граждандарыбыз кайтарып келишибиз керек. Аларга жумуш орундарын түзүшүбүз керек. Жакшы мектеп, жакшы жолдорду, жаш балдарыбыз, келечек муундарыбыз тарбиялана турган инфраструктураны түзүшүбүз керек. Мына ушул президентибиздин биздин алдыбызга койгон тапшырмасы. Эми мындан ары чек ара чечилгенден кийин Баткендин экономикалык өсүштөрүнө көп көңүл бурабыз. Жана ушуга мамлекет тарабынан көптөгөн финансылык каражаттар бөлүнөт. Кудайга шүгүр, бизде бүгүнкү күндө мамлекетибизде мүмкүнчүлүктөрүбүз пайда болду, иштеп атабыз, финансылык мүмкүнчүлүктөрүбүз пайда болду. Ошол пайда болгон мүмкүнчүлүктүн баардыгын элге жумшайбыз эми. Ошону Баткенден баштайлы деп президентибиз мага тапшырма берип жөнөттү.